Академик Муса Мырзафайзович Адышев атындагы Ош технологиялык университетинин табигый техникалык факультетинин информатика кафедрасы колдонмо информатика багытындагы компьютердик дизайн адистерин даярдайт. Бул адистикти аяктаган бүтүрүүчүлөр мекемелердеги маалымат системаларын башкаруучу адис, системалык администратор, IT менеджери, программист, маалымат технологиясында долбоорлордун жетектөөчүсү, түрдүү тармактардагы компьютердик дизайн боюнча адис, системалык аналитик багытындагы жумуштарда иштей алышат. Компьютердик дизайн жана графика, 3D Max, веб аналитика, программалык долбоорлоо, IT технология, ГИС технология, жасалма интеллект жана эксперт системасы, 3D моделдөө жана дизайн, электрондук коммерция, веб программалоо предметтерин жаңы технологиялык жетишкендиктердин негизинде профессордук окутуучулар курамы сапаттуу билим берет. Бул адистикте студенттер бюджеттик жана контракттык негизде 4 жыл окушат. Кафедранын жалпы окутуучулары алыскы жана жакынкы чет өлкөдөгү жождор менен тажрыйба алмашып, илимий багыттар боюнча ири долбоорлорго катышууда. Ошондой эле студенттер академиялык мобилдүүлүк боюнча чет өлкөлөргө эки семестр окуп келүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Университетте заман талабына шайкеш келген компьютердик дизайн каанасы, программалоонун технология каанасы, маалымат сервистик борбору, математикалык компьютердик моделдөө каанасы жана электрондук библиотека менен камсыздалган. Урматтуу.